Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. 1-айынын 13. Акыл менен соолукка жете албайбыз. Акылга гана таянгандарга аанын көптөгөн мүчөлөрү: "Ооба, биз болгонбуз дал сендей, өзүбүздүн жыргалчылыгыбыз үчүн өтө акылдуу, бирок жашыруун оюбузда ишенчүбүз, өзүбүздүн акылга гана таянып, башка адамдардан өйдө көтөрүлсөк", – деп. Кандай гана кемчиликсиз акыл эс болбосун, ал алкоголизмден коргой албайт. Акыл менен соолукка жете албайм. Мен: акыл эс бул Кудай берген жана мен аны колдоно алчу сапат экенин эстегенге аракет кылам. Жана мен үчүн бул сүрөт тартуудагы, бийлөөдөгү же архитектурадагы таланттай кубаныч алып келет. Бул мени башкаларга караганда жакшыраак кылбайт же айыгууга ишенимдүү курал алып бербейт, анткени мени акыл эсиме кайтара турган нерсе бул жогорку деңгээлдеги интеллект же университеттик диплом эмес. Бул менин өзүмдөн улуу турган гана күч.